Китаптарда айтылат, Пайгамбар саламдын улуу хадиси: "Алайя салават". Пайгамбар салам: "Жума күнүндө мага көп салаваттар айткыла, албетте, силердин айткан салаватыңар мага жетет", – дейт Пайгамбар. Ошондо сахабалар айтты: "Я Расулалла, сиз дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин, сиздин денеңиз чирип кеткенден кийин да жетеби?" дегенде, Пайгамбар салам айтты: "Алла Таала пайгамбарлардын денесин жерде чиритүүнү харам кылды", – дейт. 124 000 пайгамбар өткөн болсо, булардын денеси чирибейт. Биздин айткан салаватыбыз Пайгамбар саламга жетет, кайра Алланын 10 рахматы бизге айтылат. Мына бул жерде буйрук болуп, алайя салават десе, кээ бирлер ойлойт экен, Пайгамбар саламга пайдасы тиет деп. Жок, пайда сиздерге, биздерге. Оолиялардан бир оолия ажыга барганда бир адамды көргөн экен. Таваф кылса да, "Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахумма салли аля Мухаммад" дейт. Сафа Марвага жүрсө да, "Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад". Жанагы оолия жанагы кишини бияка тартып: "Эй, бурадар, эй, ажы, ажы, мындай болбойт. Тавафтын өзүнүн дубасы бар, Сафа Марванын өзүнүн дубасы бар, айтпайсыңбы?" десе, "Жок, мен айтпайм, жок, айтпайм". Ушинте берет. Анан кайра кайра сурагандан айтыптыр: "Мындай бир сыр бар", – дептир. "Айт", – десе, "Мен Хорасандан болом, Хорасандан болом, ошонун ажыга атам менен бирге келгенмин", – дептир. "Атам жолдо кайтыш болду, атам өлдү. Атамдын жүзүн жабайын десем, атамдын жүзү башка жүзгө айланып калыптыр". Урматтуу жамаат, түстүн башка түскө айланып кетүүсү чындык. "Ушунчалык капа болдум, атамдын жүзүн жаап коюп, кичине уктап кеттим", – дептир. Чарчады да, уктап кетип, ушундай карасам, ак жүздүү адам атамдын бетин сылады дейт. Ак жүздүү адам. Ушундай болуп кетип карасам, атамдын жүзү кайра өз абалына келди. Ал киши жөнөгөндө ушундай кармап: "Сиз кимсиз?" десе, "Ала таариф", "Мени билбейсиңби?" деп. "Мен Мухаммад болом", – деп. Ошондо анан бул шашып: "Неге мындай болду, неге мындай болду, неге атам абалы мындай болду?" дегенде, "Атаң сүткор", – дептир. Жамаат, сүткор ушунчалык жаман деп жатабыз. Анын түсү бул дүйнөдө өзгөрбөгөн болсо, кыяматта өзгөрөт. "Атаң сүткор", – дептир. "Эмне үчүн мындай болду?" дегенде, "Атаң мага 70 жолу салават айтмайынча уктабайт эле", – деп. Мына салаваттын пайдасы. Ошондуктан мына бүгүнкү күн салават күн. Алла Таала салаваттарыбызды кабыл кылган болсун. Пайгамбар саламга жума күнүндө ким 100 жолу салават айткан болсо, ал кишиге нур берилет. Эгер ошол нурду жалпы калайыкка таркатса, жетет эле. Көрдүңөрбү, мына салаваттын пайдасы. Жана устазыбыз айтып кетти Пайгамбар саламдын можизалардан. Ошол устазыбыз айткан Абу Жахыл ушунчалык ачуу келгенден, үйүнүн алдына оро кылып туруп, кулдарына бетин топурак менен жаап, "Мухаммадты айтып келгиле", – дептир. Эмнеге десе, орого түшүш менен көмүп жибергиле дептир. Ушунчалык жададык, элди экиге бөлдү деп, орону каздырып, үстүнү жаап болгондон кийин, "Эмне дейбиз?" дегенде, Абу Жахыл ооруп калды дегиле дептир. Келет. Анан барып эме, Пайгамбар саламга айтты: "Сиз Абу Жахылга барат экенсиз". "Эмнеге барам?" десе, "Ооруп калды" дегенде, Пайгамбар салам ооруду дегенде, ушунчалык тура калып, жүн үстүндө мындай келгенде, Жабраил алейхисалам айтты: "Оору бар" дегенде, карап турат да, байкап турат. Ошол жерден артка карап жөнөгөндө, Абу Жахыл чуркап келип, өзүнүн казган оросуна өзү түшүп калат. Мына кыргызда сөз бар: бирөөгө оро казсаң, өзүң түшөсүң. Жанагы түшүп кеткенден кийин, өзү түшүп кыйкырат экен, үнү курат, өзү жок, арканын таштаптыр, болбоптур. Меккедеги. Баардык аркандарды жыйнаса, жетпейт. Жанагы эч бир айла амалы калбагандан кийин айтыптыр: «Барып Мухаммадка айтып келип, андан башка чыгара албайт мени». Пайгамбар алейхисалам келсе, ошо оорудо турат. Айтыптыр: «Ыйман келтиресиңби?» — дептир. Десе, «Ыйман келтирем» десе, «Келе колуңду» деп чыгат. Мына пайгамбар алейхисалам чыгып эмне дейт десең, Абу: «Ой, сениндей сыйкырчыны көргөн эмесмин», — деп. Ыймандын ордуна. Мына пайгамбар алейхисаламдын мужизасы. Экинчи айтарым, мына ушул мавлудту кээ бирлер «Бул туура эмес, бул мавлуд окулбаш керек» деген сөздөр бар да. Мен ошол боюнча айтмакчымын. Пайгамбар алейхисаламдын учурунда акындык, көркөм сөздүк эң жогорку даражага жеткен. Акындар ушунчалык катуу. Ошол акындар эң жогорку даражага жеткен учурда Курандын бир аяты окулганда, булар моюн сунган. Мына көркөм сөз. Ушунда Каби бин Зухайр деген ырчы болгон. Ушунчалык катуу, жаман ырдаган. Ушунчалык динди каралап, катуу ырдагандан пайгамбар саламга келип айтышканда, Каби бин Зухайрга өлүм деген. Пайгамбар саламдын сөзү албетте чындык, албетте өлүм болот. Каби ибн Зухайр бул сөздү уккандан кийин качып чыгып кетип калат. Каби ибн Зухайрга иниси кат жазат: «Каб, мен исламды кабыл алдым, мен мусулман болдум. Бул чыныгы пайгамбар, бул чыныгы пайгамбар. Кел, сен да исламды кабыл ал же кел, ошол эски Кабадагы буттарыбызга сыйыналы». Ушунда Каб ибн Зухайр ойлонуп калат, айтат: «Мага өлүм, мен барсам, өлүм болот. Жок, ыйман келтирсең, сага өлүм жок». Ошондо Каб ибн Зухайр ойлонуп көрөт, ойлонуп көрөт, аягында өзү келип пайгамбар саламга жолугат. Каб ибн Зухайрга өлүмбү дегенде, өлүм дейт. Мына баягы ырларын окуп айтып, мына ушул сөздөр менен бул динден чыкты, өлүм. Ыйман келтирсечи десе, андай ыйман келтирсе, өлүм жок. «Менмин», — дейт Каб ибн Зухайр. «Ла илаха иллалла, Мухаммад расулулла» дегенде, эки киши камап туруп өлтүрөбүз дегенде, пайгамбар салам айтты: «Жок, өлүм жок буга», — дейт. Бул ыйманга келди. Мына ошол күндөн баштап Каб ибн Зухайр исламды ырдайт, динди ырдайт, пайгамбарды ырдайт. Пайгамбар саламды ушундай деп ырдайт: «Бул пайгамбар нур кынынан суурулган, ушул батылды кесүүчү нур» деген ырын укканда, пайгамбар салам чепкенин чечип, Каб ибн Зухайрга кийгизет. Касида бур, көрдүңүздөрбү? Ошондо отурган сахабаларга тийген жок. Мына пайгамбар саламды мактап ырдаган Каб ибн Зухайрга берди. Каб ибн Зухайр өтө жакыр болгондуктан, Муавиянын халифалык учурунда Муавия арзыбаган акчага мурданы сатып алат. Ошол менен азыр ошо Түркияда Султан Ахматтын бөлмөсүндө азыр ошол бурда турат деп айтмакчымын. Мына пайгамбар саламды ырдаган бурда ушул мавлуд окугандарга, буларга дагы андан арткан сооптор насип кылышын Алла Тааладан сурайм. Ассаламу алейкум.